Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн 27 февраль 2023 жыл. Ош улуттук драма театрында мындай Агро Экспо деген айыл чарба көргөзмөсү болот экен 2-3 мартта. Достор, дагы 3-4 күн бар экен. Ушул жерге келип соода кылып же болбосо көрүп кетсеңиздер болот. 2023, 2-3 мартта Ош улуттук драма театрында. Мынакей, достор, көрбөгөн, билбегендер болсо, видеону ссылка кылып жөнөтүп койсоңуздар, группаларга таштап койгула. Келип ушундай көргөзмөлөрдү көрүп, катышып, айыл чарбабызды, дыйкан чарбабызды өнүктүрөлү. Биз дагы буюрса келип, бул жерден тартып, видео чыгарганга аракет кылабыз. Сиздер дагы келиңиздер, мүмкүнчүлүк болсо келип, көрүп, катышып кетиңиздер. Видео жакса, лайк басып, комментарий жазып, каттала электер болсо, катталып койгула. Дагы видеолорду чыгарып турабыз.